Алишер Апсаматов Оштогу мал жандык жана үй канаттууларга жем чыгарган компанияда иштейт. Ал алгач аталган компанияга котормочу болуп ишке орношкон. Бирок бир аз убакыт иштегенден кийин кесибин айыл чарба адистигин алмаштырган. Кызыкчылыктарды мен үчүн ачкандан кийин мен ушул жумушка берилип баштадым. И мен ойлом азыркы убакытта ушул айыл чарбанын потенциалы өтө жогору. И биз аткарып аткан жумуш кайрадан дагы алдын ачылат. Бул дегени алдыбызда дагы чоң-чоң горизонттор пайда болот. Мүмкүнчүлүктөр өтө чоң. Жем керек ал. Камзе. Болду. Жумушун котормочулуктан баштаган Алишер азыркы учурда өндүрүү боюнча ишти башкаруучу болуп эмгектенүүдө. Бул бөлүмдө 12 кызматкер иштейт. Кесиптештери Алишер мырзаны өз ишин мыкты билген адис деп эсептешет. Ишкананын ишенген эң бир эмгекчил балдардын бири да. Анан ошол өздөрүнүн бир 12 бала бар, 12 баланы иштетет анан бул ишкананын жалпы карайт өз негизиненчи. Ошондо 12 балага дайым жардам берип турат алчы. Дайыма билбегендерди үйрөтүп өзү өтө кичипейил бала, өтө эмгекчил, аябай. Өз кесибин сүйүп, айыл чарба тармагынын келечеги кең деген адис бул тармакка мамлекет жетишерлик көңүл буруп, өнүгүү жолунда баратат дейт. Айыл чарба тармагы Кыргызстанда азыр өнүгүп жатат. Ошол эле жыйынтыктарды алсак, мен бияка 2010 жылы келгенде биздин сатууларыбыз бир айында 50 тонна ар кандай жемдер болмок. Бирок азыркы күндө Кыргызстандын ичинде Ош, Жалабат, Баткен облустарында бир айына 300 тоннага чейин жем тартабыз, жем сатабыз биз. Учурда жеңилдетилген насиялар, лизингке берилген айыл чарба техникалары жана товардык насия катары берилген үрөндөр, чарбалык көрсөткүчтөрдү көтөрүүгө жана жалпы айыл калкынын жашоо шартын жакшыртууга жардам берүүдө, дейт адис. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.